Саламатсыңарбы, балдар? Маанайыңар жакшыбы? Сабакты баштаардан мурда алтын эреже кабыл алып алсак, кунт коюп угабыз, тапшырманы аткарабыз, сабактан кечикпейбиз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы — суроолуу сүйлөм. Сабагыбыздын максаты: сүйлөм айтылышына карай кандай болуп бөлүнөрүн үйрөнөбүз, суроолуу сүйлөмдөрдү түзөбүз, сылык, кичипейил сүйлөөгө үйрөнөбүз. Суроолуу сүйлөм деп, балдар, суроо иретинде айтылган сүйлөмдү суроолуу сүйлөм дейбиз. Суроолуу сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коюлат. Балбандын даңкы эмнеде? Күчүндө. Сулуунун даңкы эмнеде? Жүзүндө. Түшүмдүн сыры эмнеде? Күзүндө. Жердин сыры эмнеде? Ичинде. Элдин сыры эмнеде? Ишинде. Турар Кожомбердиев агайыбыздын «Бөбөктөрдүн суроосу» деген ырын окуп берейин. Күндүн барбы түнөгү, курттун барбы жүрөгү, кубанганда бизчилеп күчүктөр да күлөбү? Төртүнчү көнүгүүнү карасаңар, балдар. Ак булуттар алыс жактан келеби, аскаларды абдан жакшы көрөбү? Аскаларды жакшы көрөт булуттар, ак булуттар Ала Тоонун желеги. Тоо булагы туйлап-туйлап жөнөйбү, тереңдикти, көлдү жакшы көрөбү? Тереңдикти жакшы көрөт булуттар, тоо булагы Ысык Көлдүн. Үйгө тапшырма, балдар: суроолуу сүйлөмгө үч мисал түзгүлө да, элдик ыр, үркөр үркөр топ жылдызды жаттагыла. Саламатта калгыла, көңүл бурганыңыздарга рахмат.